дагы неме бактылуумун, ал жакта дагы бактылуумун. Адамдар ойлойт экен да, ийгилик десе эле бул чоң карьера, неме чоң неме жумуш, жакшы жумуш. Бирок ийгилик ал эмес. Эч кимден жардам күтпөш керек. Канчалык бирөөдөн жардам сурасаң, өзүңө болгон ишеничиңди отурасың да күтүп бересиң. Ошон үчүн өзүңө ишенип, өзүңдөн жүн көтөрүп, өзүң басышың керек. Кыргызстан, сени жакшы көрөм. Арбаңыздар, урматтуу биздин көрөрмандар. Өзүңүздөр билгендей биз Испания өлкөсүндөбүз. Бүгүн биз Барселона шаарына келдик. Бүгүнкү биздин каарманыбыз, биздин мекендешибиз Танзила Файзулаева. Бизден алыстабаңыздар, бизди көрүңүздөр. Файзулаева Танзила Салижановна 1988 жылы 4 июльда Баткен облусунун Кызылкая шаарында төрөлгөн. Кызылкая шаарында номер 4 Пушкин атындагы орто мектебин бүтүргөн. Өзүн өнүктүрүү багытында көп тил курстарында окуп билим алган. 2007-2008 жылдары Улуу Британиядагы Оксфорд Парк орто билим берүү курсу англис тили, география, тарых, музыка, тил жана искусство багыты. 2008-2009 жылдары Американын эл аралык университеттеринде туризм курсу, Лондон, Улуу Британия. 2010-2013 жылдары испан тили курсу, башталгыч, орто жана жогорку деңгээлдер. Валдхепрандын расмий мектеби Барселона. Кафе-ресторандарда тейлөөчү, ашкана жардамчысы болуп иштеген. 2009-2013 жылдары Барселонада медициналык педиатрия консультациясында административдик жардамчы. 2014 жылдан тарта аэропорттордо, агентстволордо промоутер. Саламатсызбы, Танзила айым. Кош келипсиз Барселонага. Пирамида телеканал атайын келип, ушул Барселонада интервью алалы деп келдик. Мекендештердин жашоосу, ийгиликтери жөнүндө. Анан биринчи эле суроом ушундай болсун. Кайсы жерден болосуз? Кантип келип калдыңыз бул жакка? Атым Танзила Файзулаева. Баткен областына караштуу Кызылкая шаарынан болом. Барселона шаарына 2009 жылы келгенмин. Турмушка чыкканмын. Андан мурун Англияда жашачумун, жана окучумун. Ошол. Кудайга шүгүр, ушул күндөргө жеткирген үчүн, себеби бул шаарда өстүм, өнүктүм, көптөгөн жакшы нерселерди үйрөндүм. Мисалы, тил билбечүмүн да, испанский. Бул жерде мектепке бардым, тил үйрөндүм. Анан аэропортто 7 жыл иштедим, duty free магазинде. Ашыл азыр үйдөмүн, үйкө жакайсы, баламды чоңойтуп. Негизи эле бул жакта жашоо кандай? Бияктын мыйзамдары кандай? Жанагы салык жагынан деле, анан биздин ушул мекендештерге кандай ыңгайлуу шарттар түзүлгөн? Бул жакта жашоо шарт баары жакшы. Адам өзүнүн аракетинен тил билип келсе, деме оңой болот. Закондору жакшы. Жана эң биринчиден адам неме коркпош керек. Жаңы тажрыйба болуу үчүнчү. Ошо аларга айтарым, бир кадам менен баары башталат да. Эгерде адам коркуп, өзүгө ишеничи болбосо, эч нерсе кыла албайт да. Жашоодо ийгиликтүү болуш үчүн максат коюш керек, өзүнө ишениш керек. Андан кийин эч
эч кимден жардам күтпеш керек. Канчалык бирөөдөн жардам сурасаң, өзүңө болгон ишеничиңди отурасың да күтүп тура бересиң. Ошон үчүн өзүңө ишенип, өзүңдөн жүн көтөрүп, өзүң басышың керек. Ооба. Бияктагы ушул биздин мекендештер эмне жумуш менен алек? Сиздер мындай ошо катышып турасыздарбы? Студенттер барбы? Эмне жумуш кылышат негизи? Студенттер келип кайра кетип жүрүшөт. Основной ошо жумуш иштегендери неме кафе, официант ошолордо иштейт. Ошондой жумуштарды кылат да. Анан эми бул жактан мисалы үчүн ушу иштеш үчүн кантип мындай иш визасын алыш керекпи? Же келем десе кантет ошо келиш үчүн кандай документтер керек болот да? Ошо мыйзамсыз келбешпи? Жок, кээ-биркилер легальный эле келип калышты, турист болуп эле. Анан калып кетишти. Бирок алар черный иштерде, жумуштарда иштеп жүрүшөт да. Эч кимге айтпай элечи. Кээ-биркилер документ кылып иштеп жүрүшөт. Бирок жумушка акысы немеси жок да. Эгерде мисалы үчүн ошол легалдуу түрдө келгендер канча маяна алат? Мындай келгендер канча? Жумушунан зависит этет. Мисалы үчүн бул жакта саатта канча? 6, 7, 8. Кайсыл жерде иштеген евро? Кайсыл жерде иштеген? Мисалы үчүн ошолордун мындай жанагындай медицина тармагында кандай болот да? Мисалы үчүн эми ооруп калса, биякта кандай болот? Больницалар кандай биякта негизи эле? Больницалары жакшы. Бекер. Акча албайт, операцияда Биз бары бекер, бекер. Мектепте окуса балдар мисалы үчүн алар кандай? Неме алар мамлекеттик жана государственный, частный болушат да. Ошо. Ал дагы неме бекер. Тамак ашына неме материалына төлөнөт. Орточо алганда канча мисалы үчүн бир ошол айлыкка иштесе болот бир айгачы мисалы үчүн? Евро менен эсептегенде 800-900 миң. Азыр бир аз көтөрүлүп жатат. Себеби мурундары Барселона шаарында арзаныраак эле. Продукт азыр кымбаттап калды. Коронавирус башталган. Ошол 800-900 евродан канчасын налогко төлөшөт? Же бул ошол калганыбы? Неме 20% немеси жумушуна байланыштуу да. Ошол өзүңүз айтсаңыз, мына сиз ушул Барселонага келем, Испанияга келем деп ойлондуңуз беле? Кыялдарыңыз ишке аштыбы? Жок, келейм, жашайм бул жакта. Калып кетем өмүр бою деп эч ойлогон эмесмин. Анан бул жерде өмүр бою калам деп ойлобойм. Кайра кеттиз? Кыргызстанга бул жерде пенсияны алып, Кыргызстанда жашайм. Тоодо депчи. Потом неме да? Мен чоң шаарларда жашап ойлондум. Тоодулуу айылда, таза абада, ошол жашоо эң жакшы жашоо. Стресс жок, аба ырайы таза. Бул жактын эмне ушунчалык туристтер көп келет экен, кышы кандай болот? Кар жаабайт, кыш жакшы, бул жакта суук болбойт. Кыргызстан мен кан тамган жерим. Ал жакты эч качан мен эс тутумдан өзгөртө албайм. Ал жакта менин ата-энем бар, туугандарым, досторум. Менин аң-сеңсизимде мен бул жакта жашоо шарты, бар жогу жакшы болсун, акчам болсун, үйлөрүм болсун, бирок мен бул жакта убактылуу эле да. Мисалы үчүн ошол Кыргызстанга барсаңыз азыр, Кудай буйруса келечекте мына Кыргызстан өнүгөт деп ойлойсузбу? Кандай калоо тилекти каалайт элеңиз мисалы үчүн? Мен жаштарга ишенемин. Азыр аябай жаштар өнүгүп жатат, көп тилдерди үйрөнүшүп жатышат, технология өнүгүп жатат. Неме Кыргызстан келечеги чоң, туризм азыр мурунга караганда өсүп, көп адамдар азыр Кыргызстанды билип жатат да. Мисалы 10 жыл, 20 жыл Кыргызстанды билбейт эле. Азыр билет ушу. Азыр билет. Азилем өзүңүз чыгармачыл киши экенсиз, ушундай ырларды жазат экенсиз, ушул ырларыңыздан окуп берсеңиз. Телефонго жазган элем. Макул. Мен
Менин элим жерим, тууган өскөн мекеним. Албетте бактым, сыймыгым, үмүтүм. Менин мекенге болгон кубанычым, урматым, жана махаббатым. Ар дайым сен менин көзүмөмдесиң, ойлорумдасың, жүрөгүмдөсүң, жана сезимимдесиң. Алыста жашасам да, сени эч кимге, эч нерсеге алмаштыра албайм, себеби сага болгон сагынычым сөз менен жеткире албайм. Кыргызстан ар дайым биздин жүрөгүбүздө. Кайсыл жерде жашабайлык, Кыргызстанды ар дайым эстейбиз. Мен кыргыз болгонума сыймыктанам. Бул жактын паспорту болсо дагы Кыргызстанды ойлойм. Жүрөгүм ал жакта. Анан мен бул жакта дагы немен бактылуумун, ал жакта дагы бактылуумун. Адам кайсыл жакта жашабасын, ыраазы болуп жашаш керек. Ар бир күнгө Кудайга шүгүр деш керек. Себеби биз эртең менен туруп атабыз, уйкудан туруп атабыз. Тирикпиз да, ден соолуктабыз. Ошого неме шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун Аллахка. Ошентип рахмат деп айтышыбыз керек. Ошо Кыргызстанда кандайдыр, мисалы үчүн ошо пандемия болду, анан бат экен окуялары болуп кетти. Ошол учурда мындай переживать этип, кандай өзүңөр кабыл алдыңар ошол учурдачы? Акча жагынан биз жөнөттүк. Мен аябай кыжаат болдум. Ошо коронавирус маалында дагы ыр жазганмын. Аны кийин сиздерге жөнөтөмүн. Чогулуп акча жагынан неме Акча жагынан жөнөттүк. Биякта болсо кандай? Өзү биз мекендештер ушундай интимагыңар кандай? Чогулуп турасыңарбы? Кээ бирде чогулуп турабыз. Майрамдарда, мисалы үчүн. Майрамдарда. Норуз, эгемендүүлүк күнү, Анан экинчи маселе бул виза маселеси кандай биякта? Бизде бир аз татаалыраак, себеби бизде посольство жоктугунан. Биякта элчилик жок. Ошондо биздикилер каяктан барып виза алышат? Астанадан, Россияга барып. Биздин азыр ошо Кыргызстандагы жаштарга кандай кеп кеңеш берет элеңиз? Анан бияка келем деп, окуйм деп, университетке тапшырам дегендер, анан кайсы университеттерде биякта окуулар бар да, негизичи? Бул жакта студенттерге жакшы шарттар бар. Ал келип окушабы? Мамлекетте келип окушат. Кээ биркилер бизнес университеттеринде окушат. Алар частный да, мамлекеттик. Мамлекеттик частный. Акча төлөп окуп. Акча төлөп окушат. Да? Анан бул жакта аренда кымбат да жашаган үчүн. Квартиралар, квартира. Ошон үчүн кээ биркилерде мүмкүнчүлүк жок. Ошо жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Мына келем деген, ошо ийгиликке жетишем дегендергечи. Ийгиликке бир күндө жете албайт эч ким. Аны үчүн неме көп убакытты даярданыш керек, окуш керек, изилдеш керек. Адамдар ойлойт экен да, ийгилик десе эле бул чоң карьера, неме чоң неме жумуш, жакшы жумуш. Бирок ийгилик ал эмес. Ийгилик бул сен кантип бул жашоодо жашаганың, кандай тажрыйбаларды топтодуң, эмне үйрөндүң, жашоодо эмне кылдың. Маанилүү жакшы жашап жатасыңбы? Пайдалуу нерсе үйрөнүп атасыңбы? Ошол. Негизи эле ушул башка өлкөлөргө салыштырмалуу да, Испания эмнеси менен айырмаланат? Мисалы үчүн, ошол эле Италия менен же Франция менен мындай. Мен ойлойм, адамдар бул жерде айрым неме да? Ачык айрым адамдар сүйлөшүп, анан неме террасаларга чыгып достуктай шаңдуу жашоону жакшы көрүшөт. Анан үйдө эле отурушпайт да. Саякаттанат. Танзиля айым Барселонада жашаганы менен жүрөгү мүдөөсү Кыргызстан. Туулган жерин, мекенин сагынганда сагынычын ыр жазуу менен чыгарат. Менин элим, жерим, туулган өскөн мекеним, албетте бактым, сыймыгым, үмүтүм. Менин мекенге болгон кубанычым, урматым жана махаббатым. Ар дайым сен менин көзүмөмдесиң, ойлорумдасың, жүрөгүмдөсүң, сезимимдесиң. Алыста жашасам да, сени эч нерсеге алмаштыра албайм. Сага болгон сагынычымды сөз менен жеткире албайм. Кыргызстан, сени жакшы көрөм.
Танзила айым, сизге чоң рахмат. Ушу биздин долбоорго катышып бергениңиз үчүн. Анан биздин долбоордун атынан ушул атайын Барселонага келип, сизди жоолуктуруп, кичинекей билектерибизди тапшырып коелу деп келдик. Ушуну кабыл алып коюңуз. Чоң рахмат. Биздин атынан. Рахмат сизге. Рахмат. Чоң рахмат. Келгениңиз үчүн рахмат. Рахмат.